канча кыз бар экенин да билген жокмун. Анан кийин астында кыздар чоңоюп баштагандан кийин анан өзүм ойгонуп баштадым да. Мени көрдүм ойгондум. Бирдик компаниясына келгенде, мен бул кыздардын бүт бардыгы менен телефондо. Эч ким мени тааныбайт, мен буларды сүрөтүбүздө эле көрөбүз бир-бирибизди. Бирок тааныбайт. Бирок компанияга келип, мунаш менен мындай айтканда компанияда жакын таанышта болдук, мындай айтканда кургуда болдук. Анан иштедик. Аракети аябай жакшы. Бери карап калат жалпысы. Булар бир сошон кетиресиң, менин командамда сен барга аябай сыймактап. Ушул команда ушул жака келип аткан адамдын баары сенин структураңда. Эми Кудай буйруса bizden чоң статустар ачып, офис ачып, директор болуп, жакшы сонун бийликтерге жетелик. Капитан. Менин тоже телефондо таныштык, онлайн сабакта таныштык. Эч андай да. Ичинде бир нерсени айтсам, мындай уже бүт толуп түшүнөт, жардам берет, командасына ушундай внимательно, поддержка берет, кайсы жактан болсо да поддержка берет. Анан эң негизгиси бул компанияга келип акча эле команда эмес, бул жактан эжелерге курбуларды таашабыз мисалы да. Кийин ушул команданын бүт бардыгы барабар багы эжесин де бүтүн деп калды, биз кечке бүт бардыгы иштешебизчи. Сизге дагы ыраазычылык. Öyle yok da, ben akaratım aklımın sebebi yok. Adam hareketi öte düştü. Adam bir araladı, emeğin bağlamıştı. Demedim, ayı var, bana bile kalmadan bütün de kızlar gibi. Asıl bina offline çıktı. Az da olsa köpte bu, kahvaltı koymadılar. Lan, bir gün dura. Neyse, biz bana zükkür etken. Aynı sendik. Bir gün dura benim kayısım bu. Çok hoşbeydi. Bu parada bir video. Önce ben bir komandada işte. Kaysın diye geçsin bir komanda değil. Böyle çok da. Kaysın bu video var mı yok şu. Komandada bir video var. Mesela çok geçiyor. Nereden bana aylar çok. Bir de uçkan kızlarında bir de hayranlar dinlerse yeni işi soruluşu. Şu bizneste çok var. Çok kadar başlar var. Razıçılık. Hocamın nefisi verirse Screen box. Seni şu an benim aksamım. Раз.